Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан келишкен ат сатылат экен. Өзүңүздөр байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар, атты байкаңыздар. Бекзат, ассалому алейкум. Салам, Расул ака, келиң. Келдик. Ден соолук жакшыбы? Аттын зору, сындуусу чыгат экен, буюрса. Акамдын айткандай. Тердей түштү го жаныбар, кичине бастырганга эле. Ооба, ака. Бир келишкен ат экен, а? Дубай деген ат, ака. Дубай деген ат чыгат. Дубайдын маалыматын берүүдөн мурда кече эмне деген ат чыкты эле? Буран деген ат чыкты. Ол чыгышы менен жакшы инсандарга кетти, ака. Буран сатылды, Дубай келди. Дубай келди. Өзү бул бар эле, ака. Бар беле? Энди ат көбөйүп кетип, булар, ака, 3 күн болду. Жаңы багуудан чыгып атабы? 3 күн болду, ака. Мындай бир токтотсоңуз, эми мунун бир кабактарын тартып коелу. Ат кабагын көрүңүздөр, бойда бойлуу экен, э, жаныбар. Сүрөт го, сүрөт. Картинка, мындай айтканда, ака. Аттын картинкасы. Бээге коюп, кулун алып эле отура берчү, тиктеп эле отура берчү, ака, мындай айтканда. Бою, жашы тууралуу маалыматты берсек. 1,65 плюс. 65ке өлчөп алат алган адам. Жашы 5 жаш, ака. Кабактары какбаш жаныбар. Асыл ака, бир мүчөсүндө айып жок. Күчтүү. Ака, кечээ жуда эме болду, мына, ака, азуу мына жок ылдыйында. Ылдыйына сайып үстүндө жок экен. 5 да, мына. 5ке чыкма. Ооба, 5ке чыкма, ака. Туяктары таза. Таптаза, ака. Ака, эмеси боюнча Россиядан келгенби же өзүбүздүн мага карабай деп берди, ака. Кыргыз жылкы деп келди. Секин бастырыңчы, эми мына чаткаяктарын. Тарттардан келди дең. Анан бунун улакта съемкалары ham бар. Далилдери бар улактагы. Миң ат эмес, ака, эми өзүнө жараша улактарда мара кылып жүргөн эмелери бар да. Атта ону мына, ака. Если таны эме алып атпы дегендерге, мына кардын агы бар, ака, тартып коюң. Улакта кеңири. Айгарын деген баягындай. Аттын мүчөсүн бир айланып тартып коюң, Расул ака. Жаныбар, мына көрүңүздөр, туугандар, эл тараза, эл сынчы, бааны бересиздер. Жаңы чыгыптыр да жаныбар багуудан, а? Анан, ака, бунун улагы боюнча эми, ака, өтө таамай деп келди, ака. Анча мынча бош адам мен мине албадым, ака, ачык эле. Ат өтө резвый экен, мындай айтканда, ака. Анча мынча адам түшүп калат. Биз эми специалист, баягындай улакчы эмеспиз, ака, өзүбүзгө жараша минебиз, бирок өтө резвый ат экен, мындай айтканда, Расул ака. Тени башына, жебичине жооп бересиң демек. Мына терди караңыз, мына башканыга терлеп кетти. Бою канча чыгат, бою? Ака, 1,65 плюс, ака, мына менин боюм 1,70 өзү, мына өлчөп алып. 65ке өлчөп алат. Аркаларыны мына. Чаткаяктары кең экен, э, мына сорулары. Ат демек жемге тойду, даяр. Суутуну келтирсе болду. Келтирип, палубаны келишсе, ат любой жерге жарайт, ака. Любой жыйынга. Ака, палубаны. Бастыра бериңчи, мындай узактан жакындан көрүүчүлөр бар. Бастырып мындай. Эки жака бирдей, Расул ака. Повороттору келген, ат тарбиясы даяр, келген, улакка үйрөнгөн. Кайтерин. Доказательство, далилдери бар чабылган. Сурагандарга таштап берем, эч ойлонбой эме кылбайсың. Реальный баягында алам дегендерге деген, э? Ат өтө резвый ат. Десең кетет. Бул азыр эми дагы суутун келтирип, жакшы таптап алса, дагы жеңилдейт да жаныбар. Ака, бул өзү өтө резвый ат. Просто биз кыйнап алдык, эми 3 күн болгон нерсени чабып патыракташтын кереги жок. Ак көк болуп кетти го. Минилип турганда, ака, минилип турду, битте чабың дейт элем, ака. Минилип турган жок ат. Баягындай турган ат деген, э? Анан атта дефект, сефект, мына панолорунда эч ондой айып жок, ака. Эми болгон болгондой эле айтып чыгарыш керек, Расул ака. Баасын айтам да, Бекзат. Ака, өзүнө жараша сени айтам, ака. Мен билип элес, ака, алганыма жараша кылып. Келген баасына карап туруп. Зор цена кылып коюп берем муну, ака. Анан аттын үйүрү дагы бар, мындай айтканда. Үйүрү да, кулун алса болот. Ооба. 6500 доллар, ака. 6500 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Анан көп эле, ака, мындай ценаны арзан коюп койсо, көп эле дейлештин дагы кереги жок. Мен да акчага бирөөнүн үйүнө барып сатып алганмын, ака. Болду, Улан ака, кайта бериң. Мына атты бир мүчөсүн дагы мындай жакын кылып тартып койгон, Расул ака. Жакын жери деген, э, бааны. Эми номерлерди айтып өтсөң. 224 менен. +996 224 менен. 73. 73. 69. 69. 69 номерине байланыш. 69 номерине байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктайбыз. Атты колдон чыгарбаңыздар, туугандар, саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар миниш насип кылсын.